Кандайсыздар? Жаңы сайтка кирип жатам, 10 доллар салып алдым. Азыр эми мынакей бул жерге кирип задание аткарсак болот. Мынакей, бул жерди басабыз. Мынакей, задание аткарылып атат. Мына, достор, 2 доллар түштү. Эми ушул акчаны азыр чыгарууга коебуз. Withdraw ты басып, 10 доллар салып, күнүнө 2 доллардан иштейт экенбиз. Азыр кененирээк түшүндүрүп берем. Адрести Binex деген биржадан алып жатам. Мына, достор, 2 доллар деп жаздым, бул жерге адрес койдум, бул жерге пароль жаздым. Эми confirm ду басамын. Аткарылып атат, успешно кетти. Эми акча түшкөнчө мен сиздерге тарифтер боюнча маалымат берейин. Биз алган тариф VIP 1 тарифи, 60 күн иштеп берет экен. 10 доллар салдык, күнүнө 20 проценти түшүп турат экен. Андан кийинки тариф VIP 2 тарифи, 70 доллар турат экен, 60 күн иштеп берет экен, күнүнө 19% түшөт экен. Андан кийинки тариф, 200 доллар салат экенбиз, күнүнө 18% түшөт экен, бул да 60 күн иштейт экен. Андан кийинки тариф 500 доллар турат экен, күнүнө 17% түшөт экен, 60 күн иштеп берет экен. Андан кийинки тариф 1000 доллар экен, 60 күн иштейт, 21% түшүп турат экен. Калган тарифтерди карап чыксаңыздар болот, VIP 10го чейин бар. Биз ошонун ичинен эң кичинекей гана тарифти алдык, 10 доллар салып, азыр эле 2 доллар чыгардым. Азыр видеодо көрсөтөм акча түшкөнүн. Бул сайтта акчаны чыгарууда, кайра салууда Binance, Bybit, Gate.io, Bitget, OKX, Kraken деген биржаларды колдонсоңуздар болот. Акчаны ушул биржалардан салып и ушул биржалар аркылуу чыгарып алсаңыздар болот. Биз алган тариф дагы 60 күн иштеп берет, күнүнө 2 доллардан. Анан дагы кошумча суроолоруңуздар болсо, албетте, админ менен через Телеграмга байланышып, баардык суроолоруңуздарга жооп алсаңыздар болот. Анан акча салыш үчүн, акча салууда дагы бул жерди басып, TRC20 түрүндө, Трон түрүндө, BEP20 түрүндө, BNB түрүндө салып алсаңыздар болот экен. Мен көбүнчө мына BEP20 сетин колдоном, себеби акча салууда комиссия аябай аз. Ошол, достор. Эми деталь деген жерге кирип көрсөк болот. 10 доллар салынган турат бул жерде. 15-и 12-ай 2024-жыл, 18тен 20, 37 мүнөт өткөндө 2 доллар чыгарууга койгонбуз. Мына, достор, 2 доллар биздин баланска келип түштү. Мынакей, 15-и 12-ай 2024-жыл, 18тен 39 мүнөт өткөндө түштү. 37 өткөндө чыгарган экенбиз, 39 өткөндө түштү. Ошондо 2 минутанын ичинде акча келип түштү биздин баланска. Бул сайт азырынча акча төлөп жатат, дагы канча убакыт төлөйт, билбейм, достор. Жалпысынан бул сайт жөнүндө маалымат бердим. Бул жака акча салып иштейбиз, акча салбай иштей албайбыз. Акча салбасак, бул сайттан бир сом да акча таба албайбыз. И өзүңүздөр көргөндөй, VIP тарифтеринде дагы аябай чоң проценттер менен төлөп берет: 18, 20, 21, 22 проценттер менен төлөп берет. Ошондуктан риск дагы ошончолук чоң. Рискке даярдар кирип иштесеңиздер болот. Анан, албетте, команда түзгөнүңүздөр да жакшы. Бул жерди басып, бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды алып, ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, биринчи линиядан 10, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 2% түшүп турат. Команда түзүп да иштеп, жакшы пайдага чыксаңыздар болот. Бирок риск бар, канча убакыт иштейт, билбейм. Өзүм дагы бул сайтка риск кылып салып жатам. 10 доллар эле салдым мен. 10 доллар салып, бүгүн эле 2 доллар чыгарып алдым. Акча 2 минуттун ичинде келип түштү, анын баардыгын көрсөттүм. Риск бар, аны унутпаңыздар. Ошол эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар. Эгерде акыркы акчаңыздар болсо да, андай акчаны салбаңыздар. Рискке даяр гана акчаны салып иштесеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.